Үй бүлөмө тынчтык керек, эме керек, ошон үчүн айткым да келбей. Табыш мактатпай, кичине тагыраак айтсак болобу? Негизи ким тарабынан болду бул? Президент тарабынан деле. Өткөндө жазбадым беле, тиги министрден катуу айтат элем, келсе болмок деп айтты. Билгенчи, бул ушинтип эле келишкен да булар, көчүрөбүз, алабыз деп. Мен жетекчи болгондон кийин ошол жерди коргодум да. Анан өзү тиги саламдыбай айттырып, ага чейин тетиги Марат Турсунбеков, Нургали Асаналиев, Дамирбек Асылбек уулу менен тиги берки Марат менен урушкан дагы бир топ кишилер бар болчу, акыйлашып, ошолордон улам эми жанагындай кысымдар болуп атат. Соңку чечимди кабыл алып, ушундай кадамга барышыңызга соңку аракет кандай болду, ким тарабынан болду? Мисалы, эмне деди? Коркуттубу, жеке өзүңүзгөбү, үй бүлөңүзгө байланыштуу эмне деп же эскертүү берилдиби, эмне болду? Эми жумуштан да кысымдар боло баштады. Отпускада болчубуз, кайра чыгарып алып, сөгүш башталды. Эмне кысым болгонун мен айтпай эле коеюн. Ачык айтпайын дегендин өзү башка ошол күмөн санап тургандарды ынандырабы? Күмөн санайбы, санай берсин. Мен эмне, жөн эле өз жеримди, өз элимди кетип калыш мага жөн эле тамаша эмес же оюнчук эмес да. Демек, ошончолук олуттуу деп атасыз, э? Мамлекет үчүн эки киши күйсө, эки күйгөн кишинин бири менмин да. Анан маданият үчүн эки киши күйсө, анын бири менмин. Манас үчүн эки киши күйсө, анын бири менмин. Бирөө болсо, жалгыз менмин да. Анан ушундай ошол жерде, мисалы, үй бүлөмдү алып алып, анан кетип калыш мен үчүн жөн эле эмес да. Сиз канча убакыт чет жакта болом деп болжоп жатасыз? Билбейм, айта албайм. Дөөлөт ага, эгер сыр болбосо, кайсы жака кеткениңизди айтууга мүмкүнбү же мүмкүн эмеспи? Азыр эми ачык айтпай эле коеюнчу. Өзүңүз манасчы болсоңуз, саясатчы эмес, өнөр адамы дегендей да. Эми манасчы ошол өзү сүрөттөп айтып келген кереметтүү Ала Тоодон дейли, касиеттүү кыргыз жеринен оолактап кеткени сиздин өнөрүңүзгө, айтуучулук касиет чеберчилигиңизге кедергисин тийгизет же тийгизбейт деп ойлондуңузбу? Эми мен бул жерден айла жок кеттим да, айла жок кеттим. Сиз айткандай, мен саясатчы эмесмин, мен манасчымын. Айла жок, Кудай башка салганды көрөбүз. Мен каякта болсом дагы, ошо Манасты даңктай берем, барктай берем. Садыр Жапаров башында турган кыргыз бийлиги дейли, Манас дүйнөсүнө буга чейинки президенттерден көбүрөөк мындай оң көз менен карап атат, жакшы шарт түзүп атат, театр ачып атат деп аткан шартта Дөөлөт Сыдыковго мындай мамиле болушу мүмкүн эмес эле деп таң калгандар болуп атат да. Театр ачып, Манас айткандарды артист кылып койгон менен эле иш бүтпөйт да. Анан ошол театрда иштеп аткан Манас аткаруучулар, манасчы, кээ бир манасчы сөрөйлөр деп коеюнчу, ошолор жанталашып, айлыгын акташ үчүн Манас айылынын жерин бере бер да, ал президенттин иш башмармалыгына караштуу да дегендер болду да. Кыйнап алып, чакырып алышып, ошолор кыйнап. Бул туура, президенттин иш башкармалыгына караштуу, бирок Манастын жери. Ошол манасчылар, манасчы болмуштар эч убакта өздөрүнүн кызыкчылыгынан Манасты жогору койбош керек. Кудай арбакка койдум. Анан чындыкты көрүп, калыс пикирин айткандар аз экен, аларды деле көрдүк. Манас атабыздын өзүнүн жеринде Манастын өзүнө орун жок болуп калган заманга келип калыптырбыз. Бул жакшы эмес да. Дөөлөт ага, мына сиз нааразы болуп аткан кыргыз бийлигинде Манас дүйнөсүн абдан жакшы түшүнөт, адабиятты абдан жакшы түшүнөт деген адамдар бар да. Сиз ошол кишилер менен акылдашып, кеңешип көрдүңүзбү? Билбейт экенмин, ал кимди айтып атасың, билбейм. Бирок баары эле көрүп атышат да, ошонучу баары эле көрүп атышат, баары эле ошо бийликте. Эмнени кеңешем? Ошол эле учурда президент Садыр Жапаров ал жерди эч ким тартып алайын деген жок, анын ордуна жаркыраган кайра эле ордо курулат деп түшүндүрмө бербедиби? Ошол сизди ынандырган жокпу? Анын баары калп. Тетиги эң башында эле келгенде Нургали Асаналиев деген айткан: бул жерди бояк жагын алып, артын түздөйбүз, андан ар жагын оңдойбуз, анан ар жагын дагы ээн жери бар да батыш тарабында, ошол жака үйлөрдү салабыз деген. Андан мурун жанагы Марат Турсунбеков деген арабтарды алып келип, эч кимди көзүнө илбей эле, жөөлөп, коркутуп кирип эле, моякты момундай кылабыз, муну бузабыз, кайра эметебиз деп жүргөн. Жерди тартып алабыз деп атат, Манас айылын көчүрүп жиберебиз деп атат деп өз чындыгыңызды айтып атасыз. Ошол эле учурда андай эмес, андай болушу мүмкүн дагы эмес. Ал жерге кийин заңгыраган Манас ордо курулуп калса, Дөөлөт Сыдыков уят болуп калбайбы дегендер дагы бар. Кандай деп жооп берет элеңиз? Президенттин тапшырмасы менен, президенттин иш башкармалыгынын аткаруусу менен конкурс өткөргөнбүз. Ошондо үч эле киши тапшырган. Бирөөсү жанагы Раматылык Керексизов Кытайга тургузган боз үйдү, этаж этаж боз үй бар го, үйдөй болгон, ошонун эле эмесин көчүрүп келиптир, проектисин көчүрүп келиптир. Экинчиси жөн эле туулга болгон, төрт жолдун кесилишине кое турган эле, мурда илгери жасап койгон эле нерсесин алып келген экен. А үчүнчүсү ошо биздин окумуштуулар, манасчылар, Манас дүйнөсүнө, кыргыз дүйнөсүнө тиешеси бар адамдар, илимпоздордун баары концепция жазылып, ошолорго койгонбуз. Ошо концепцияны алып барып, ошолордун талкуусуна койгом. Ошол концепциянын негизинде конкурс өттү да. Ошол концепцияга так даана жооп берген эскиздик проектти 12 кишиден турган калыстар тандап алган. Бир жылдан бери улам оңдоп, оңдочу жерлерин айтканбыз, буякты оңдо, буякты түздө деп. Ошонун баары оңдолуп, түздөлүп келгенден кийин, аны акча жок, муну кура албайбыз, бул Манастын айылын көчүрүш керек, тетиги өйдө жака алып барыш керек, жок, жок деп келип келип туруп, Манас айылынын чегин бузуп киргенде, биз чыркырап айтып чыкканда, даяр турган долбоорду жасабай, ишке ашырбай, 2 күндө эле даярдай коюп эле, мына ушуну салабыз деп эле элди алдап коюшту. Бул Манас айылы көчүрүлмөк, бул салынмак эмес, бул салынат деген жок болчу. Жөн эле биякты парк кылып оңдоп коебуз деп атышкан. Манас айылын монастырь кылып, тетиги өйдө Арашан жака көчүрөбүз деп деле тиги президенттин кеңешчиси айтып чыкпады беле. А мен кечээинки жарыялаган Кыргыз курулуш сервистен алып туруп жарыялабанбыз конкурс болоордо топосъемканы. Ошол топосъемкадан президенттин иш башкармалыгы жарыялаган долбоорду карасаңар, көп жери кемип кеткен. Каякта? Ал Ак үй жактагы жердин баарын киргизип кеткен, анын батыш тарабындагы жерлердин көбү жок. Эмнеге тиги аларды айтпайт? Калп.